Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен бүгүн биз Табодун категорияларды талдоону үйрөнөбүз. Ал үчүн Табого киребиз. Кирип, поисковикке, мисалы, «женская сумка» деп жазып алабыз. Поиск. Мынакей, бизге, так, еще раз. Мынакей, бизге азыр дагы бир жолу. Мынакей, бизге варианттарды чыгарып берди. Каалаган 20 сумка 2022 деп жазсак дагы болот. Эми ушул сумкалардын категорияларын талдайбыз. Бул биринчи все, бул значит, баардык жаңы, эски, арзан, кымбат, баардык сумкаларды бизге чыгарып берди бул жерде, биринчи категорияда. Андан кийинки категорияда Тмайл. Бул Тмайлда жалаң бренд болгон эң жакшы качестводагы сумкаларды чыгарып берет. Бул жерде копия эмес, жалаң бренд сумкалар болот. Мисалы, силер эмне бренд издесеңер, ушул Тмайлга кирип, жазып издесеңиздер болот. Женская сумканы биз эмеге кытайча жазууга которуп алсак болот. Мынтип котормочуну алып келип, бизге кытайча жазууну чыгарып берет. Ошентип издесек болот. Андан кийинки магазин. Бул магазинге кирсек, ар кандай магазиндер чыгат. Магазинге кирсек, ар кандай магазин чыгат. Бул жерден магазиндердин категориялары булар: звездочка, сердечко, мына короналар. Бул значит, магазиндин рейтинги жакшы деп. Рейтинг боюнча дагы сабак өтөм, аны дагы отдельно айтып беребиз. Эгер ушундай коронасы бар магазиндер болсо, бул значит, ишеничтүү, жакшы магазин. Биз ага кирип, катталып алсак болот. Катталгандан кийин бул магазин бизге өзүнүн товарларын, жаңы чыккан товарларын көргөзүп турат. Ал үчүн бул жерге плюсту басабыз. Плюсту басканда ушундай болуп эме болобуз, подписка болуп калабыз. Андан кийин мындан чыгып, опыт. Бул жерде биз жалаң видео жана фото отзывдарды көрө алабыз. Видео жана фото отзывдарды көрө алабыз. Бул жерден кытайлар алып, ошо видео, фото отзыв кылышкан, ошону көргөзүшөт. Мынакей. 这个呢，才是一个头层牛皮打造一个水桶包里的。这个呢，是一个掐色搭配上效果非常洋气的电光蓝搭配外。 Мынакей. Ушинтип видео отзыв менен бөлүшөт. Ошол жактан дагы көрүп тандасаңыз болот. Бул жерде дагы бир категория бар болчу, ал менде жок экен. Новейший деген категория. Ал новейшийде жалаң жаңы чыккан товарларды, сиз эмне издесеңиз, мисалы, мен азыр сумка издедим, сиз мүмкүн бут кийим, бижутерия издесеңиз, ошолорду новейшийин чыгарып берет, брендин чыгарып берет и опыт, видео отзывдарын чыгарып берет, и все, баарын чыгарып берет. Ошентип издесеңиз болот. Жөн эле орусчасын жазып туруп, ошол Tmall менен эмеге, кытайчага которуп, ушул жерге жазып алсак болот. Андан кийинки бул үч точканы басабыз. Үч точканы бассак, бизге дагы бул жакта категориялар чыгат. Мынакей, бул жерде «Сходите вместе» деп турат. Бул жерде досуңуз менен же башка бирөө менен магазинде айлансаңыз болот деген категория экен. Дальше андан кийинки информация. Бул жерде товар жөнүндө информация алсаңыз болот. Служба поддержки. Бул жерде дагы ошондой бир нерсе маалымат. Служба поддержки дегенде өзүңүздөр түшүнсөңүздөр керек, ошентип байланышсаңыздар болот. Андан кийинки бул «Вернуться на главную страницу». Главный страницага чыгып каласыздар. Бул жерде, бул жер «Мой Таобао», бул «Мой аккаунт», аккаунтуңуздарга киресиздер. А бул корзинага, корзинада сиз тандап салынып калган, корзинага салынган товарыңызды ушул корзинадан алсаңыз болот. «Мой след». Бул жерде бир ай мурун, бир жума мурун кандай товарды издегенсиз, кандай магазинге киргенсиз, ошолорду таппай калсаңыз, ошол жактан тапсаңыз болот. Андан кийинки бул дагы информация. Бул жерден да товар жөнүндө информация алсаңыз болот.